жигит сөзүнсүн атаганы көрүп ине өсөт, эжени көрүп сиңди өсөт. Жүз сом болгоча жүз досум болсун. Ой, Азамат, бек болсун. Эми сен ушул макалдарды жаттапсын бардыгын, Азамат. Нуржамал Карабаева, кыргыз тили жана адабияты сабагынын мугалими. Ал бул кесипти аркалаганына 20 жылга жакын убакыт болду. Бүгүн да адаттагыдай күн тартиби боюнча сабак өтүү менен алек. 11-нчи класстар менен 5-нчи класстарды окутам быйылкы окуу жылында. 5-нчи класстар азыр көбүнчө жомоктордо өттүк, макала каптарда өттүтабыз. Ошол темалар жакшы да, аябай кызыгышып өздөрү да окуучулар. Ар бир сааттарга өзүнүн темасына жараша биз атайын даярданабыз да, ушундай күндөрү келип, сабагыбыз жок күндөрү келип даярданып, видео сабактарды даяр кылып коебуз. Ошолорду жөнөтөбүз. Ошолорго окуучулар кызыгып, өздөрү билген эмелерин, таланттарын көрсөтүп, ошол жооп беришет сабактарда. Жумуштун татаалдыгына карабай, шартка байланыштуу өтүлүп жаткан онлайн сабактарды да болушунча кызыктуу жана түшүнүктүү кылып жеткирүү аракетинде. Ал үчүн компьютерди өздөштүрүп, ар бир сабактын темасына жараша видеоматериалдарды, көрсөтмөлөрдү дагы жасайт. Улуттук тил күнүнө карата атайын көрсөтмө презентацияны камдап турган учуру. Анткени тил күнү быйыл шартка байланыштуу онлайн түрдө белгиленет. Аралыктан окутуу болгондуктан, ар бир окуучуларыбыз өзүнүн үйүндө эле чыгармачылыгын, талантын көрсөтүп, ыр бийлерди жөнөтүштү, ошону өзүбүз топтоштуруп слайд кылып даярдадык да. Атайын компьютер, телефон жардамында онлайн сабактар. Ооба, онлайн сабактарда дагы ошолорду колдонудабыз азыр. Нуржамал Карабаева окуучуларга сабак өтүүдөн сырткары мектепте усулдук бирикмени дагы жетектеп келет. Анткени каарманыбыздын уюштуруучулук сапаты аны башка кесиптештеринен айырмалап турат. Нуржамалдын бир гана класстан тышкары иштерди уюштурууда эмес, сабак өтүүдө дагы артыкчылыктарын белгилей кетсек болот. Мына бүгүнкү кырдаал шарт өтө кандай десем мугалим үчүн чоң жоопкерчиликти арттырды. Нуржамал дагы бул учурда өзү дем илгеси менен жакшы усулдук бирикмеде өзүнүн ойлорун талкуулап, биргеликте онлайн сабактарда, электрондук сабактарда даярдоодо көп өзүнүн кеңештерин берет. Биздин усулдук бирикмеде дагы жаш мугалимдерибиз бар. Аларга дагы өзүнүн чыгармачылыгын, чыгармачылыктын жолун көрсөтүп, биргеликте эмгектенип келе жатабыз. Билим уясында кандай гана иш-чара болбосун, ага активдүү катышып, окуучуларын райондук, облустук, мамлекеттик деңгээлдеги олимпиадаларга даярдайт. Мындай такшалган, өз ишин, кесибин сүйгөн мугалимден билим алган окуучу дагы албетте ийгиликсиз кайтпайт. Каарманыбыз мына ушундай түшүктүү эмгектин артында албетте анын үзүрү болоруна ишеним артат. Мунун далили катары анын эмгегин баалаган мектеп жамааты тарабынан берилген ардак грамоталар, шаардык мэрия тарабынан сыйланган дипломдор, ыраазычылык баракчалары тастыктап турат. Каарманыбыз Нуржамал Карабаева эне тилде сүйлөп, жазып, иш алып баруу бул биз үчүн, ар бир Кыргызстандын жараны үчүн ыйык милдет деп билет. Ар бир элдин ошол өзүнүн тили ыйык болуп саналат. Биз үчүн, ошол биздин улут үчүн кыргыз тили ыйык. Эң биринчи кыргыз тилин билиш керек ар бир инсан кыргыз болгондон кийин. Ошол тилибизди өркүндөтүүгө кандайдыр бир салымызды кошушубуз керек. Эми биз тилчи катары ошол немеде мектепте эмгектенип, ошол ар бир окуучунун өзүнүн эне тилинде так туура сүйлөй билишине, сабаттуу жазышына өз салымызды кошуп келебиз. Тил маяк билебизби? Биз кыргыз тил, мамлекеттик тилди кабыл алабыз, э? Биз кыргыз тилинде сүйлөйбүзбү? Ооба, ар бир улут өзүнүн тилинде сүйлөйт, э? Ал эми биз болсо өзүбүздүн кыргыз тилинде эмне кылабыз? Ош шаарындагы номер 17-чи Юрий Гагарин атындагы мектеп гимназиясында жалпысынан 6 кыргыз тили мугалими бар. Алар дагы өз өзүнчө класстык сааттарды уюштуруп, тил бурчтарын түзүшкөн. Алгылыктуу жүрүп жаткан ушундай иштерди көрүп, анан албетте жүрөгүң жылый түшөт. Эске салсак, 1989 жылдын 23 сентябрь күнү кыргыз тили мамлекеттик тил макамын алган. Быйыл ага 31 жыл толуп отурат. Азамат Баятов, Белек Мусаев, Арутан көрсөтүүсү.